Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, кыргыз чекте турабыз. Кыргыз чектен, Калыбектен чекчейген өспүрүмдөр сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай өспүрүмдөр чыгат, чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар. Калыбектен маалымат сурап, сиздерге жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Калыбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, Калыбек, иштер жакшы, ден соолук жакшы? Калыбек, өрт өспүрүмдөр келип калды деп чакырган экенсиң, келип калдык. Биринчи номерде ушул чыгат. Биринчи номерде. Чым кара кой жаныбар, эч бир жеринде агы жок. Жок. Эми бул өспүрүм деп калдык, жашынан баштабайлыбы, Калыбек? Жашы, аке, 2,5 жашар. Жазга бышты, бышты чыкма. Таза пышты, мына тишинен бир тартып коюң. Эми бузуптур, а? Токточу, мына башка эмелерин тартып коелу, көкүрөктөрүнү. Кагылыптыр. Такалат, аке. Бул породасы боюнча кандай болду? Породасын точно билбейм, рас, аке. Точно белгисиз. Смешанный дейм бул. Ошондой бастыра берсең, аркаларын дагы тартайлы. Бою канча чыгып калат, Калыбек? Аке, бою 1,60ка барып калат. Бул минилип үйрөтүлгөнбү ошондо? Ооба, минги болуп, жолго түшүп калды. Жолго түшүп. Көрсөтүп коем. Минип көрсөтүп коесуң. Кличка койдуң, койбодуңбу? Ягуар деп койдум, аке. Ягуар деп койдуң. Ягуар деп койдум. Бул менен дагы бир жакшы өспүрүм чыгат дедің. Ооба, дагы бир жакшы өспүрүм бар. Муну ондо минип көрсөтөбүз көрүүчүлөргө. Минип көрсөтүп коеюн азыр. Бизден алыстабаңыздар, мына минип дагы көрсөтүп берет экен. Мингенде дагы, мындай жетелегенде да өзүңүздөр байкаңыздар. Чагылган экен жаныбар. Тарбиясы келип калыптыр, э, каксаң түшүнүп, Калыбек. Кайдын тарбиясы келип калды да баягы. Башты сен башың менен бирдей кармайт го өспүрүм болгону менен. Ооба, баягы немеси бар го, үстүндө жүрсө жөн эле алганда калкыйт. Дерзкий басат экен да. Мына баш кабактарын секин бастыра берчи мына. Тартып коеюн. Куйругун дагы кыспайт экен жаныбар, а? Мынакей, көрүңүздөр, биринчи номердеги өспүрүм жаккан болсо, азыр баасына дагы токтолобуз. Баасыны кандай коет, сиздер менен чогуу угабыз. Басыгыны мына алды аркасын байкаңыздар. Аке, буда бар го баягы. Сезим дегенчи. Зарда деген. Кайдап турат. Зардабчы да дегин. Калыбек, эми кандай деп койдуң дедиң кличканы? Кличканы Ягуар деп койдум. Ягуар. Это дерзкий экен, э, жаныбар. Бышты үчкө чыкма экен да. Чыкма, аке, буда. Эми Ягуардын баасын айтчы, биринчи номердеги быштынын. Ягуардын баасы алганыма карап айтам. Келгенине карап туруп. 2,5 миң доллар деп койдум, аке. 2500 доллар. 500 доллар. Биринчи номерде Ягуар болду, туугандар, бизден алыстабаңыздар. Экинчи номерде дагы бир чекчейген өспүрүм чыкмакчы. Бизден алыстабаңыздар, экинчи номердеги мына чекчейген бир өрт өспүрүм дагы чыгып калды. Өспүрүмдүн дагы сиздер менен маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, байкаңыздар, экинчи номерде кайсы бири көңүлүңүздөргө туура келип жаккан болсо, байланыша бересиздер. Калыбек, экинчи номердеги ушул экен, э, жаныбар өспүрүм. Экинчидеги ушул, рас, аке. Өспүрүм деп калдык, эми мунун жашынан баштайлы, Калыбек. Жашын көрсөтөбүз. Мына тишин. Тишини ачып көрсөтөбүзбү көрүүчүлөргө? 2,5 жашар, аке. Полторашка. Жакындан тартып коеюн бир. Баш кабактарыны, мына тиштери эме ойдон экен, э? Көкүрөктөрү дагы кең экен, казыктары таза, туяктары. Узундугу бир айланып тайды, бир неме тартып коеюн. Мына чаткаяктары дагы кең го. Бияка буруп турсаң, эме болуп ушундай токтотчу, мындай мүчөлөрүн бир тегеретип тартып коелу көрүүчүлөргө. Казыктар, туяктары таза. Таза, аке. Буга эмне деп кайманат койдуң дедиң? Буга Кобра деп койдум, аке. Кобра деп койдуң. Кобра деп койдум. Полторашка, жазга кунан чыкма. Жазга кунан болот. Жазга кунан экен, өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Кайтара бер, машина дагы өтүп кетти. Бастырчы мындай. Жаныбар сүрөт экен, э, жаныбар. Жең. Басыштары да мындай жеңил го, Калыбек. Рас, аке, бул азоо, э? Азоо. Эмне элек? Бунун келечеги өтө жакшы. Бою канча чыгып калат эми мунун? Боюнду караң. Мунун бою канча чыгып калат? Бою 1,58 чыгат, аке. 58 өлчөп алат. Породасычы? Породасы. Российский, аке. Российский, орус жылкысы. Орус жылкысы, Орловдун азы каны болушу мүмкүн, аке. Сынчылар эме кыла берет да. Сынчылар өздөрү сындап алат. Бул минилген эмес, азоо. Азоо, аке. Эми бул экинчи номердеги өспүрүмдүн полторашканын баасын айтпайсыңбы, Калыбек? Полторашканын баасын дагы кеңири эле коем, аке. Келгенине карап туруп койлобу? Мунукун 2700 койдум, аке. 2700 доллар. 700 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр бар, а? Сүйлөшүүлөр бар. Номерлериңи айтып өтсөң. 550. +996 550 менен 22. 22. 02 65. 02 65 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.